بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على حضرة رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Урматтуу жамаат, урматтуу момун мусулмандар, урматтуу туугандар, бүгүнкү биздин сабак ан намима, чакымчылык жөнүндө. Мына, Хазрати Хузайфадан риваят экен. Хазрати Хузайфаны баардыгыңыздар билесиздер, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын сырдашы. Пайгамбарыбыз көп сырларды ушу Хазрати Хузайфага айткан экен. Мен өтүп кеткенимден кийин бул дүйнөдөн канча канча адамдар мунафык болушат деп, ошол мунафык боло турган адамдардын, мунафык болгон адамдардын аттарыны, аталарынын атыны Хазрати Хузайфага пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтып берген экен. А менден кийин көп фитналар болот. Ошол фитналарды, чакым сөздөрдү, чакымчылыкты ким кылат, аларды дагы пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ушу Хазрати Хузайфага айткан экен. Мына, Хазрат Хузайфа айтат: Сами'ту Расулаллахи саллаллаху алейхи вассалам якул: ла ядхулул жанната наммамун, ва фи риваяти қаттатун. Эч качан бейишке чакымчы адам кирбейт деп пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам хадис шарифте айткан. Ушуну мен эки кулагым менен пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан укканман. Чакымчылык өтө чоң күнөө, урматтуу жамаат. Кошуна менен кошунаны уруштурат, дос менен досту уруштурат, бир тууган менен бир тууганды уруштурат, урматтуу жамаат. Өтө шайтанга жага турган сыфат, Аллах Раббул Иззатка жакпай турган фел, жакпай турган сыфат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам, мына, Абу Хурайрадан риваят: күндөрдүн бир күндө пайгамбарыбыз айтты дейт: Хал тадруна мин ширарикум? Кала: Аллах ва расулуху а'ламу. Билесиңерби, силердин эң чатак, эң жаман адамыңарды билесиңерби дегенде, биз айттык: Аллах жана Алланын элчиси, пайгамбары билүүчүрөөк. Пайгамбарыбыз анан айтты: Ширарукум зул аллади яти хаулаи биважхихи ва хаулаи биважхи. Ана, силердин эң жаман адамыңар эки жүздүүлүк келет, бул адамга бир жүзү менен, тиги адамга бир жүзү менен деп пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам хадис шарифте айтып атат. Мына, чакымчылык. Абдуллах ибн Аббастан риваят: Марра набийю саллаллаху алейхи вассалам биқабрайни жадидайни иннахума ла юаззибани ва ма юаззибани фи кабирин. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам эки жаңы коюлган кабырдан өттү жанынан. Анан айтты: бул эки кабыр азапта экен ээлери. Чоң күнөөнүн айынан азапта эмес, балким ал экөөсүнүн бирөөсү зарадан эч качан сактанбайт экен. Такай ушу кийими зара болуп, сийдик болуп, куруктанбай жүрөт экен, ушунун айынан экен. Ана, ал эми экинчиси, ал такай ушул чакымчылык менен күн өткөзөт экен, урматтуу жамаат. Чакымчылык өтө жаман сыфат деп мана жана айттык. Хазрати Мусанын доорунда, Муса алейхисалам доорунда курукчулук болуп, каарчылык болуп, асмандан жамгыр түшпөй, бар жок кургакчылык, курукчулук, эгин тигин жок дегендей. Анан жамааты менен чыгып, Аллах Роббул Иззатка суу талап кылып, жамгыр талап кылып дуба кылганда, Аллах Роббул Иззат булардын дубаларын кабыл кылган эмес экен. Хазрат Муса анан Тур тобуна чыгып, Аллах Роббул Иззат менен мунажат кылып, эмне себептен биздин дубабыз кабыл болбой жатат, о Аллахым дегенде, силердин араңарда бир чакымчы адам бар, ошол себептен дубаңар көтөрүлбөй жатат, кабыл болунбай жатат дегенде, айтыңыз, аны биз жамааттан чыгарып салайлык дегенде, Аллах Роббул Иззат айткан экен: мен аны айтсам, мен дагы чакымчы болуп калам да, анда силер анан көрө. Жалпыңар Аллах Роббул Иззатка чын жүрөктөн тооба кылгыла, жалбаргыла. Аллах Роббул Иззатты даңазалап, мактап, Аллах Таалага мага жакшы дуба кылсаңар, анда мен иншалла дубаңарды кабыл кылып, рахмат жамгырымды жөнөтөм деп, анан чын жүрөктөн дуба кылганда, Аллах Роббул Иззат анан баардыгынын дубасын кабыл кылып, рахмат жамгырын түшүргөн экен, урматтуу жамаат. Мына, Курани Каримде Масад сүрөсүдө айтат: "Саясла наран зата лахаби ва имраату хаммалатал хатаб". Тезде дозокко кирет Абу Лахаб, анын аялы, отундар, аялы отунду көтөргөн абалда. Абу Лахабтын аялы Уммул Жамил деген түнү күнү ушу чакымчылык менен оорур экен. Пайгамбарыбыздын жолуна мусор төккөн, тикендерди төккөн ушул Абу Лахабтын аялы болот. Ана дозокко бул экөөсү отунду көтөргөн абалда киришет деп, Аллах Роббул Иззат Куранда булардын кабарыны айткан. Ана ушул дозокко киришлигине себеп аялынын чакымчылыгы экен. Эртеден кечке чакымчылык менен оорур экен, урматтуу жамаат. Аллах Таалам жаштарга, картаңдарга ушу тилибизди чакымчылыктан, гыйбаттан, ушактан такай сактап, такай тилибиз ла илаха иллаллах Мухаммадур Расулуллах болсун, я Раббал аламин. Тилибизден бал төгүлүп, Куран окуйлук, зикир кылайлык, жакшы сөздөрдү сүйлөйлүк. Эгер аны сүйлөй албасак, сүкүт кылып, жакшы сөздөрдү угайлык, урматтуу жамаат. Аллах Таалам баардыгыбызга жакшы амалдарга, жакшы сөздөргө, зикирлерге, тилавати Курандарга истикамат берсин, тавфик берсин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.